Бул ыр саптары кайсыл акынга тийиштүү? Уулдары эч качан отурбайт бекер, баары бир ойлогон максатка жетет. Кыргыз акынга. Я русский. Молда. Бегиштик теке теке. Баары болот бизде теке. Ыр саптары аябай күчтүү жазылган экен, бирок так ким жазганын билбесем дагы, бир улуу бир акын жазган деп ойлойм. Мне что-то подсказывает, что нас на Адамдын эң күчтүү булчуңу кайсыл жеринде жайгашкан? Мээсинде. Жүрөк болушу мүмкүн. Кароосунда. Кароосунда. Менин оюм, мозг болуш керек. Оозунда, тил. Бир саатта канча секунд бар? 36 000. Байке, бир саатта секунд жок да. Ичинде 60 секунд бар, аны көбөйтүш керек. Көбөйткөндө эми калькуляторду алып чыгайынбы? 60. Эми кыргыз болгондон кийин кыргызча эле сүйлөйлү, братан.